Ал эми азыркы күнү генерал Камчыбек Ташиевдин чечкиндүү аракети менен өлкөдө уюшкан кылмыштуулукту жоюу боюнча тартип орногонун көрүп билип турасыздар. Мындан ары мурункудай көрмөксөңгө салуу, билмексең болуп коюн колтук алышып кетүү деген болбойт криминалдар менен. Бандиттер тарабынан ар кандай опуз алып акча талап кылуу аракеттери дароо мыйзам чегинде тескелет, тергелет, жазаланат. Жеке ишкерлерди эле эмес, кайсы бир адамды коркутуп үркүтүп акча талап кылгандар дагы мыйзам чегинде эң катуу жазага тартыларын дагы бир жолу эскерте кетейин.